Спорттогу ийгиликтер мамлекеттин дүйнөдөгү кадыр-баркын арттырып, даңкын чыгарат. Кечээ жакында кыргыз спортунун келечегине эң мыкты пайдубал түптөлдү. Спорттун футбол, волейбол жана баскетбол сыяктуу командалык түрлөрүн өнүктүрүүгө багытталган мектеп лигасы старт алды. Мектеп лигасы долбоору Кыргызстанда биринчи жолу болуп башталып атат. Ушунча масштабдуу түрдө Кыргыз Республикасынын болгон региондорун болгон мектептерин камтып жатат десек жаңылышпайм. Себеп дегенде бүгүнкү күндө болгон 3 түрлүү спорттон, ушу командалык спорттон Кыргызстан боюнча 1700 команда каттоодон өттү. Дениз Ак Муунду. Демек, Дениз Ак улуттуу тарбиялоого салымы зор бул долбоорду Кумтөр Gold Company дагы колдоо калды. Сырткы башкаруу киргизилгенден бери компания Кыргызстандагы дал ушундай келечектүү иштерге өзгөчө басым жасап келет. Жакында эле Кыргызстандагы илим жана билим берүүнүн абалын түп тамырынан бери өзгөртүүгө багытталган эл аралык ири форум өткөргөн. Анда илим жана билим берүүнү өнүктүрүү боюнча атайын фонд түзүү чечими кабыл алынган. Кийинки кадамыбыз жаңы жылдан кийин маданият, спорт жана көркөм өнөр боюнча да фонд түзөбүз. Бул жагынан да мамлекетке чындап жардам бере алабыз. Мектептердеги командалык спорттун түрлөрүн жалпы өлкө боюнча жайылткан мектеп лигасында колдоо чечимин кабыл алдык. Компаниянын атынан Кыргызстандагы өспүрүмдөр, балдар жана кыздар колдорунда телефондорун таштап, спорт менен машыгып баштоосу үчүн бардык аракеттерди жасайбыз деп ишендире алам. Кыргызстанда буга чейин ири масштабдуу, туруктуу негизде иш алып барган мындай массалык спорттук иш-чара уюштурулган эмес. Мектеп лигасы программасы ишке берилген алгачкы эле жылы өлкөбүздүн бардык аймактарындагы 150 миңден ашуун мектеп окуучулары спортко тартылат. Келечекте бул аракет сөзсүз жемишин берип, Кыргызстандан да дүйнөнү дүңгүрөткөн атактуу спортчулардын чыгышына эң мыкты шарт түзмөкчү. Мындай долбоорлорду колдоо жана көмөк көрсөтүү Кумтөргө эң абдан маанилүү, анткени келечек жаштардыкы, жаштар өзлөрү тың болсо, өзлөрү дене тарбия менен алек болушса, демек мамлекетке да салым кошушат да. Шакил О'Нил, Пеле деген атактуу спортчулар ушу биздин Кыргызстандан чыгат деп ишенебиз. Мектеп лигасынын расмий ачылыш аземи Дөлөн Өмүрзаков атындагы стадиондо салтанаттуу түрдө уюштурулду. Бул долбоор менен кыргыз спортунун жаңы тарыхы жазылып, жаңы бийиктиктерге чыгабыз деген тилектер да айтылды.